Жылдыздуу жээк ырлар топтомунан Чыныбай Турсунбеков «Бир чындык». Көркөм ыр окуу конкурсу үчүн көркөм окуган Айгүл Иниятовна. Айдай сулуу болсо да, арзып жүрүп алганың, айдай муздак болбосун, мисирейип жашооңду музга айлантып койбосун. Күндөй сулуу болсо да, күтүп жүрүп алганың, күндөй ысык болбосун, күлүп туруп жашооңду күлгө айлантып койбосун. Жакшы болсо алганың мыкты менен тең кылат, багып алган балаңды байлап сага бел кылат. Жаман болсо алганың жамандан да кем кылат, жакшы көргөн балаңа өчөштүрүп жем кылат. Сүйгөн жарың ак болсо, сүйүү деген бул жомок, бапестелип бак консо, барган жери оңдолот. Сүйгөнүңдөн жаңылсаң, сүйүү деген кордолот, чырлуу жанга кабылсаң, чыкпай турган жол болот. Жакшылыкка атасаң, жалгыз башың үч болот, түшүнүшүп жашасаң, түбөлүгүң түз болот.